Байыркы бир заманда эл бар экен. Өзүнчө эркинен жашап турган, багында булбул сайрап, гүл жадырап, башкача сонун жерди мекен кылган. Ар жылы күчтүү жоолор каптап кирип, талоонго салат экен мүмкүн малын, ойрондоп эчен кымбат ордолорду, олжолоп алып кетип сулууларын. Кордугу душмандардын жанына батып, бир күнү кеңешүүгө эл чогулду. Бардык күч, бардык мүлкүн сарып кылып, жоо өткүзбеген жерди курмак болду. Айлантып кең өлкөсүн дубал куруп, киришти эмгегине күн өткөрбөй. Көтөрүп бай дубалын келген кезде, кайрадан кулап түшөт жар көчкөндөй. Калың журт кайгыланды, кансырады, катарда көтөрө албай бай дубалды. Себебин бул укмуштун ким табат деп, ырчылар жар чакырды, күүгө салды. Бири айтты: «Асыл таштан койгун», — деди. Бири айтты: «Ак боз бээни сойгун», — деди. Асыл таш алтын менен консо дагы, токтобой дубал көчүп кулай берди. Тартышты капаланган калк кубара, ойлонуп табылды көп кулама. «Мен чечем бул түйүндү», — деп сүйлөдү жылан буктуу бир карыя. Карыя 95ка келген экен, кыдырып бүт дүйнөнү көргөн экен. Акылы алмаз менен болоттон курч алыскы бир ажайып жерден экен. Качанкы чечилбеген сырды угууга калайык жалынышып кулак түрдү. Сакалын оң колу менен сылабы, салмактуу коргошундай сөзгө кирди. Калк болбойт карыяңдын айткан кеби, калайык акылыма көнсөм деди. Түк көчпөйт бул дубалым, кылым бою тирүүлөй бир кишини көмсөм деди. Башка сөз айткан жок, басып кетти карыя, кайырдашып колун булкап. Кандай деп эки жолу сурабастан, баштарын жерге салды эл туунжурап. Кайсы эл бул кызматка чыгар экен, бул дубал эр канына кумар экен деп ырдап, бир топ ырчы элди айланып, күн бою жер чакырды эчен эчен. «Мен чыгам», — деп сөз кылбастан, моз тоюп карап турду дудуктанып. Обдулуп 13 жашар бир жетимче сүйлөдү жаман тоонун чечип салып. «Уктум да, шашкан бойдон келдим», — деди. «Мен даяр, тезден гана көнгүн», — деди. «Арманым дүйнөдө эч калбайт го, жарасам керегине элдин», — деди. Жаш бала бай дубалга барып турду. Көпчүлүк күрөк менен чачты кумду. Аңгыча алсыраган жалбарыңкы, муздогон муң кайгылуу үн угулду. Бир кара шашып чуркап келет экен. Бир бул караган жаш баланын энеси экен. Атадан жетим калган жалгыз уулу албештеп, айнегим деп эркелеткен. «Уулум, кучактайын, мында келчи, кууратпа карыганда апакеңди, көмбөгүн жалгызымды, көмбөгүн», — деп көзүнөн жаш куюп ыйлап келди. «Ыйлабай көз жашыңды тыйгын, энем, ырайым жетимиңе кылгын, энем, жаныңдан артык көргөн тууган элдин жалгызың жарап кетти керегине. Уулуңдун убайын көрөм деп тиленип, ушундай ишке арнап бакпадыңбы? Эркетай элиң үчүн курман бол деп эч качан унутпайм айтканыңды». Жалбарды, жалгызына бетинен өптү, ачыды жашка толгон эки көздү. Колуна күрөктү алып, кайраты менен көмүүгө баласын кумду септи. «Энеке, бул кылганың адамчылык, жүрөгүм акак бермет таштын тунук, өтөбөй калайыктын бир кызматын, жүрбөймүн жер бетинде адамсыз». Коштошуп өбүштү эне бала, кайраты бул экөөнү ташкан нары. Кум толуп алдына келген кезде, шүп этип эки бети да каары. «Көмбөгүн бул баланы, ачкын», — деди. «Чөп курбай үй үйүңө кайткын», — деди. Көтөрбө чеп коргону, кереги жок, кордукка мындай балдар бербейт элди. Бизсе ким да болсо чеп тургузат, чеп ыйлай каптап кирсе, душмандар бузат. Балдарың баары ушундай өсүп турса, багынтып бул жүрөктү ким коркутат? Жаз тепкин сапар курган сайран, чеп жокко деп кайгы тартып, кам санаба, кандай жоо басып кирип баш ийдирмек тургандай мындай эне, мындай бала.